Сыяктуу хит ырлардын аткаруучусу Малика Дина Ордо ТВ Ютуб каналына берген интервьюсунда жан дүйнөсүндөгү ойлору менен бөлүшкөн. Анда бийкеч алдыдагы 3-5 жыл ичинде элге чоң концерт тартуулап коюп, сахнаны таштоону пландап жаткандыгын айткан. «Үй бүлөмө көңүл бургум келет. Жөнөкөй жубай болуп, балдарды мектепке алып барып, жолдошумду жумушунан тосуп алып, тынч жашоого кадам таштагым келет», — деген. Аллахым жолумду ачып берсе, мен жоолук кийип, кадимкидей хиджаб кийип, эгерде ошол жолго келе турчу болсо, мен уже сахнага чыга албайм. Анткени эми мен үчүн бул нормалдуу эмес. Толук түрдө динге киришип, мен ушул динимди толук түрдө изучать этип, кандай болот, эми ушундай ниетим бар.